Үчүн анын толук себептери бар. Макул, суу колдонсо, бул өлүп кала турган, күн суук болуш керек, суу толтура себептер бар. Сиз эмне кылып, мындай кылып эле жуунуң дагы, баары. Сиз намазды канча жашыңызда баштагансыз жана каерде, кайсыл жерде туулгансыз? Баткен областы, Баткен району, Кара-Бак айылында 1983-жылы 1-май күнү туулган. Ишенбесеңиз, паспортду көрсөтөм. Ишендиңиз, а? Мен баштаганда 7 жашымдан баштагам намазды. 8-9 жаштан баштаганбыз. Алхамдулилла, азыр Аллахтын фазыл карамы менен менин бир тууган агам отурат мына жерде, Маруф деп. Биз алты бир тууганбыз: беш уул, бир кыз. Эң чоңубуз гана сасык болуп калган, медреседе окубай калган. Алхамдулилла, калган бешөөбүз медреседе окуп бүткөнбүз. Мындан эң кичинеси мен, анан эң кичинебиз кыз. Ошол, алхамдулилла, Маруф агам ошол окуп калды дагы, анан бизди калганы ошол окутту. Чынында эле абам бул Молдо Шакир устазда окуган. Анан мен сегизинчи класста окуп жүргөн учурда ушул абам айткан: «Тогузду бүт дагы эле окууга медресеге кет», — дегенде, мен өзүнчө бир лидер да: «Жок, мен 11ди бүтөм, мектепти полный мен карап атам», — деп. Анан 11ге чейин бүтүп алып, азыркыга чейин окуймун да. Ошол 2 жылда окубай эле койбоппун депчи. 10 жыл мектепте окуп, жүрөктү канча караткан болсом, 10 жыл медреседе окудум, ошол жүрөктү агарта алган жокмун да, агарта алган жокмун. Себеби тогузунчу, 10-унчу класста кыздар өзү эле келип айтат экен да: «Эртең биз тийип кетебиз», — деп элечи. Ошондой доорду жашап калыппыз да. «Биз тийип кетебиз», — дей берет экен. Сен мурдуң зорго коюп, ону эмнеге айтып атышып экенсиң? Ошондой жүрөктү карарта турган заман экен да. Ошого, урматтуу, мектептерге ыйман сабагын киргизели деп чоңдорубуздун быжырдап жаткандыгы, аракет кылып аткандыгы мына ошол. Мына ошондон, алхамдулилла, баштап, анан Кыргызстанда эле окудум, 10 жыл окудум. 2000-жылы мектепти бүтүп эле медресеге кеткенбиз. Ошондон 2010 бүттүм, 2010 бүтүп эле 2020га чейин Ак Өрбөдө Имам медресесинде директор болдум. 2020-жылы тапшырып, азыр аддий аскар дегендей эле жөнөкөй эле сабак берип, ошол жерде барып. Анан, алхамдулилла, мына Манас ака былтыр айтты эле: «Кадыр түнү бизден тосолду», — деди. Мен келбейт деп эле, майли деп коюптум. Анан өткөн орозодо «Былтыр айтканым эсиңизде барбы?» дейт го. «Кадыр түнү ушул жака келесиз», — деди. Анан былтыр айтып койгон болуптур деп. Ошол Манас аканын, машалла, бекемдигине караганда да, былтыр занят кылып койгон, мурдагысы занят. Кыскасы, ошондой да. Мен келбейт деп, батыр барам деп койдум эле, келип калды. «Өлбөгөн жан өрүк жейт» дейт го, өлбөй келип калды, машалла. Анан ошо менен сиздердин бардыгыңыздар менен келип калдым. Ассаламу алейкум, дамулла. Бойдок киши, аялы жок, намазда имамчылыкка чыкса болобу, болбойбу дейт. Илими болсо боло берет, урматтуу, илими болсо боло берет, илими да бар болгон болсо. Анан чыгып алып туруп, катын сурабай намаз окусун да али. Ассаламу алейкум, Бактияр ажы. Сөөржан дарылыкка болобу, адалбы же арамбы? Хашарат, булар арам, жийиркеничтүү нерселер да, арам. Макул, анан сыгып, суун ичирип эле, тамагыңа кошуп, бир нерсе кылып бере берет го. Адал нерсе толтура, урматтуу тууган. Ошо сөөлжан, бака, чаян, ушуга кот-кумурскалар баардыгы хашараттарга кирет. Булар хабаис, жек көрүнгөн нерселер, урматтуу тууган, арам. Макулбу? Болбойт. Адал нерсе толтура дагы. Асал турат, асал жеген касал деген элебиз. Черный тунел бар, сүт бар, дагы эмне, толтура адал нерсе бар. Келип эле ошо арамга такала берет экен да. Устаз, 2-3 күн гусул жок, орозо кармадым, гусул алганга шарт болбоду, орозом кабыл болобу же карыз болуп каламбы деп. Инна лиллахи ва инна илайхи рожиун. Я Рабби, бүгүнкү күнү бизде чиндилер көп, жин кирип кеткендер. Кара дубарды тийип калгандар көп. Неге гусулу жок жүрө берсе, шуга тийбей, мага тие берет? Сен гусул болгонго шартың бар, жуунганга эмнеге жок? Жуунганга эмнеге жок? Ошондуктан дин бул, урматтуу тууган, инсанияттын бактылуу болушу үчүн берилген да. Динде Аллах Таала Курани Каримде айткан: "Аллах Таала акыйкаттан уялбайт" деген да. Акыйкатта уят жок, урматтан усул болдуңбу. Ошон үчүн үйдөгүлөр дин менен жашаш керек да ар бирөөчү. Дин менен мен бойдок болуп көп жүрүп калдым, эң кичинесимин да. Бүт чоң болуп калгандар үйлөнүп алган, мен менен эсептешпейт. Бирок үйдө дин бар. Булганып калсаң, мен булганып калдым десең, үйдөгүлөр эле эмне кылат? Суу даярдап берет, үйдө эле жуунуп аласың. Шарт жок болсо, айыл жергесине түшүнсө болот. 2 метр пленка ал, битте тазик ал, битте кумган дейсиңби, чөгүн дейсиңби, кумган болду, ал душтай даяр, душтай куйсаң, жуунсаң болду. А эгер ошо гусулу жок жүрүп, оозуң кыйшайып калса, гусулу жок жүрүп, жин кирип кете турган болсо, жүзүңдөн гана көрөт да. Кайсы молдого барсаң, могу барсаң болбоду, буга барсаң, конечно, болбойт да. Сен 3 күн кантип гусулу жок жүрөсүң? Бул мусулманга ылайыктуу эмес, урматтуу. Эми кабыл кылуучу Аллах Таала, кабыл болду, болбоду, аны кыямат күнү сүйлөшүп аласың. Бирок гусулу жок бир намаз убактын өткөзсө, жакшы эмес да. Гусулу жок сен кантип бир, я Алла, Алла өзү кечирсин, макулбу, гусулу жок бир дагы жүрбөгүн. Азыр душ кең эле болбосо, досуң бар, болбосо, эми антип бурчка парданы тастагын, пленканы салып туруп эле битте чайканып ал, болду, болду. Урматтуу, мен булганып калдым, чайканып алайын деп ачык эле башында бекем туруп койсоң, калган үйдөгүлөр дагы баардыгы ошону эле түшүнөт. Я Алла. Устаз, Москвадан кредит алса болобу? Көп угуп атабыз, алса болот экен деп, айтып бериңиз дейт. Ооба, уккан кулакта жазык жок, туура угупсуз. Москвадан, орустардан кредит алсаңыз болот. Төлөй турган болсоңуз, алыңыз да, анан кийин алып алып, бияка качып келе бербей. Сүннөт ысым койгондор кандай болот? Азан айтылган аты эмне болот? Эч нерсе болбойт. Азан айтылган бул кала берет, урматтуу тууган. Ат коюшун үчүн азан айтыш шарт эмес. Ал азан айтканы эң биринчи Аллахтын улуктугун угузайлы деп эле айтат. Ол атты төрөлүштөн мурда коюп койсо деле боло берет. Уул төрөлсө, Эшмат коелу, кыз төрөлсө, Ботко коелу деп элечи, мурда коюп койсо деле боло берет. Анан сүннөт кандай болот? Караңызчы, дааваттын таасири мына ушунчалык деңгээлде, адам баласын керек болсо атыга чейин өзгөртүп берет да. Адамды ушунчалык өзгөртүп, оңдоп, атыга чейин өзгөртүп берет да. Мурдагы Балтабайдар Абдулла болду, Тешебайлар Абдырахим, Абдыразак, сонун аттар болот, урматтуу тууган. Атын жакпаса, өзгөртө бер, жакпай калса, Бактыяр деп кое бер. Орозодо паста менен тиш жууса болобу? Рахмат. Карахият, жек көрүнүү. Жуубаганыңыз жакшыраак, андан кылгандан жек көрүнүү. Устаз, карызы бар мусулман дыйканчылыгынан үшүр береби? Биринчи карызын берип, анан артса беребизби дейт. Жок, бересиз. Карызыңыз барбы? Бул үшүр, ошол түшүмдөн ондон бирини бересиз. 10 үштүк алган болсоңуз, бирини бересиз. 10 мешок алдыңыз, бир мешогун бересиз. Анан карызыңыздан кутуласыз. Могу мээнетиңизди көтөрбөстөн бересиз, макул. Бүгүнкү күнү сиз, биз ошол үшүрдү бербегендиктен, зекетти бербегендиктен, өзүнчө эле акылдуу боло бергендиктен, анан дыйканчылыгыңыз нормальный болбой атат да. 10 болсо, ошонун тогузуну курт жеген болуп атат. Бирок ушуларды ол кедейдин акысы, беришиңиз керек. Канча жашыңызда намаз окуп баштагансыз деп. Мен 7-8 жашымда намаз окуп баштаганмын. Ошол учурларда деле орозо кармайт элек, машалла. Үйдө эң кичинеси болсо кыйын экен да. Орозо тутту десе, өтө менден чоң Анвар деген агам бар, мени эле ыйлата берет эле болчу. Орозо эмне экенин мындай кызыгат элем да. Орозо кармадык десе, ушу бир сонун бир нерсе кармагандай болот элечи. Анан эмне, кантип кармадың? Мени ойготпойт, жашты ойготпойт. Баардыгы отурат. Эртеси биз орозо кармадык, сен турбай калдың дейт да. Мен баш көрсөтөйүн дейт. Макул деп алсам, бир коробканы, ой, учуп кетипти деп коет. Анан мен ыйлайм, мону эмне эле, мени дагы ойготкула депчи. Ойгото койбойт да. Акыры ойгонсоң, жөнүндө тамак ичип, кечки ашка жүрөт экенсиң. Биз көрсөк ошондой экенбиз да, балдарыбызды ойготпой эле аяй берет экенбиз да. Ойготуп, азыртан көрсөтүш керек экен, азыртан намаз окутуп, мына ушундай. Ой, мен кыйналгандарга боорум ачыйт. Эгер мен аларды Кудайдан жакшы болуп кетсин деп сурасам, алар жакшы болобу? Мен бир кемпир көрдүм, ал сүйлөй албайт экен. Мен ырааза ыйладым. Менин апам жүрөгү ак дейт, ошо чынбы? Дагы бир суроо: неге жаман кишилер көп, жакшы эмне дейт, жакшылар аз? Нуртилек, 11 жаш дейт. Ой, азаматы, азаматы, ооба, сен 11 жаштагынын жүрөгү таптаза да, чындап элечи, жүрөгү жумшак, эч кандай күнөөсү жок, балагатка жете элек. Аллах азамдыла Курани Каримде мына ушундай деген: бейишке кирүүчүлөр аз болот, урматтуу тууган. Ошон үчүн да дозокко кирүүчүлөр өтө көп болот. Суллатун минал аввалин ва қалилун минал ахирин. Аллах Куранда айткан: мурдагылардан көп бейишке кирүүчүлөр, кийинкилерден аз. Пайгамбарыбыз дагы ыйлады, анан мурункулардан, кийинкилерден жакшы адамдар аз болот. Ошол жакшы адамдын шарапаты менен эле мынтип ошол бизге окшогон жашай берет да. Бул жашоо мына ушундай. Ошондуктан Алла өмүрүңүзгө береке берсин. Нуртилек, азаматсыз, медресеге окуп, күнөөнү кылбастан ошентип дуба кыла бериңиз. Албетте, жаштын тилегин билет. Чындап да, бул адам дуба кылсаңыз, чындап Аллах Таала дубаңызды кабыл кылган болсо, кыйналгандар жакшы болуп кетет, ооругандар айыгат. Дуба кыла бериңиз. Ассаламу алейкум, устаз. Карызы, кредити бар болуп, ооз ачтырса, сооп алабы же карызын төлөгөн жакшыраакпы деп. Эгер кредитиден башка бул жакта адал жумушу бар болгон болсо, анда ошонон деп үмүт кылып туруп ооз ачтырсын.